Мындай суроода ушул миграция мекемеси миграция суроосу боюнча абдан чоң коррупция бар деп мындай чоң нааразычылыктар көп болуп жатат. Мисалы Кытайга чыккан биздин ишкерлерибизге виза ала албайбыз дейт. Кытайдан келген адамдары, жарандары кыргыздын жарандыгын алып жатышат деген чоң мындай проблема. 4 паспорт кармалган дейт. Сырттан 98 паспорт кармалган. Бирби 2 жыл мурда да. Айтсаңыздар, могу 19 беринен ачсаңыздар. Чет өлкөлүк жаран же жарандыгы жок адам төмөндөгүдөй учурларда администрациялык түрдө чыгарылып жиберилет дейт да. Эгерде алардын аракеттери мамлекеттик коопсуздук же коомдук тартипти камсыз кылуу кызыкчылыктарына каршы келсе, жана андан башка бир 4 пунктта айтсаңыздар, ушул акыркы 5 жылда канча жаран тартипти бузган, канча жаран сыртка чыгарылды эле мажбурланып. Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, сиз айткан суроолор боюнча, бул 19-берене боюнча айта кете турган болсок, азыркы учурда биз административдик кодекстин негизинде 4 берене боюнча Ички иштер министрлиги өз жумушун алып барат. Атап айтканда, бул 75-1, ошондой эле 390-391 беренелери боюнча. 389, по-моему. 391-89. Бардыгы болуп, бүгүнкү күнгө чейин ошол акыркы 5 жылда канча бузуулар болуп, канча адам чыгарылып, сыртка күчкө салып чыгарылды эле, мажбурланып. Айтсаңыз? Күчкө Сколько нарушителей было, да? Мыйзам негизинде. Мисалы үчүн, менде азыр данныйлар былтыркы жыл, анан быйылкы 8 айлык бар экен, Эльвира Жыргалбековна. Айтсаңыз? 5 жылдыкы жок. Мисалы үчүн, за 8 месяцев 2018 года выявлено 112 фактов организации незаконной миграции. Из них возбуждены на сегодняшний день уголовных дел по 21 фактам. По 69 фактам отказано в возбуждении уголовных дел. Сколько из них вы выдворили за пределы Кыргызской республики? Азыр. Миграция өкүлдөрү отурбайсыздарбы, билбейсиздерби? Чек ара өкүлдөрү отурасыздар, билбейсиздерби? Очень много жалоб, очень много коррупции дейт. На вас очень много жалуются, да, если честно, что посредством денег можно и гражданство купить, можно и находиться в стране сколько угодно. Это же все-таки вопрос национальной безопасности. Депутат Матраимовтың микрофон Берколыч. За 8 месяцев 2018 года выдворено за пределы Кыргызской республики 280 иностранных граждан. Из них, сиз айткандай, бул жерде эң көбүнөн Кытай немесинен, Кытай мамлекетинен, калганы болсо Азербайджан, Өзбекстан, А теперь скажите, пожалуйста, Грузия, во сколько Пакистан, это обошлось Таджикистан. нашему бюджету? Да. Андан тышкары 4... Курсан Сатарыч, 280 дейсиз. Бюджет кандай расход болду ошол 280 чыгарыш үчүн? Билетин алып бериштиби? Жөн эле чек араны кардайга алып келип чыгарып койдуңарбы? Кандай кылдыңар? Бул чыгаруу боюнча бюджет, баягы мыйзамда сиз айткан мыйзамда эски мына внешняя миграция боюнча мыйзамында учурлары каралган, 3 учуру бар мен билгенден. Да, и последний, в крайнем случае, если не за свой счет граждан, то за счет государства. Скажите, сколько с государства было расходов? За свой счет. Вы их привозите на границу, они уезжают, да? Или болбосо за счет этого иностранного гражданина, который нарушил наши правила проживания. Второй, это именно приглашающая сторона. Просто чек арага суроо 280 атас, они точно покинули Кыргызстан? Эльвира Жыргалбековна, предписание Госкомитет национальной безопасности МВД тарап жагынан берилет, бизге чек арага келет, биз аларды установленный документтер менен эле өткөрөбүз. Болду, андан тышкары башка иш чаралар колдонбойт. Сиздерге чоң мындай кайрылуу суранышта булар деген биздин өзүбүздүн ишкерлерибизге мындай конкурент болуп жатышат. Арзан товарлар менен бизге чоң конкуренция түзүп жатышат. Кытайга чыгууга виза беришпейт биздикилерге. А биз бул жакты жакшы көзөмөлдөбөйбүз. Жалобалар көп түшөт. Караңыздар. Рахмат.